Кумтор Голд Компани 3-2 эсеби менен жеңишке жетти. Кара Балта шаарында Манас спорт комплексинде Кумтор Голд Компани менен Макмал Голд Компани футбол боюнча командалары жолдоштук беттеш өткөрдү. Оюн чынында абдан кызыктуу жана жогорку чыңалуу менен өттү. Жаркыраган зор чабуулдар, кооз айкалышкан комбинациялар чыңалууну соңку мүнөттөргө чейин сактады. Эки команда тең күчүн аяган жок. Оюндун акыркы мүнөттөрүндө Балыкчы өткөл базасынын кызматкери Токтобеков Бакай жеңиш голду киргизип, команданы 3-2 эсебине жеткизди. Бул жолугушуу футбол сүйүүчүлөрү үчүн чыныгы майрам болду. Күйөрмандар көптөгөн сезимдерди баштан өткөрүп, оюнду кызыгуу менен кубанып көрүштү. Ошондой эле беттеш алтын өндүрүүчү компаниялардын кызматкерлери ортосундагы достукту жана кызматташтыкты мындан дагы бекемдөөгө чоң салым кошот. Чабуулда Бакай жана атын атаса куту сүйүнөт дегендей, Бакай Токтобеков Кумтөр командасынын атынан акыры өз ысымын эсеп тактасына жазып койду.